Ассаламу алейкум дейт. Менин суроом: боюнда бар кезинде орозо тутса болобу? Срок азыр кичинекей дейт, мөөнөтү жана боюнда бар кезде орозо тутпай калса, карыз болуп жазылабы дейт. Азыр ошол «12 айдын султаны Рамазан» деп китеп жазып атам. Кудайым буюрса, канча, 81-бетке келип калды, 74-бет, 71-чи экен, 81 эмес. Кудайым буюрса, бир 100 же 120 беттей болсун деп атам. Ошол жерде негизи эле ошол жерде да жазылды суроо жообунда. Биздин ханафи китептерде да келет: ал марид, оорулуу киши. Анан экинчи мисалы, аял заттын ичинен боюнда бар киши, сүт эмизген, баягыдай сүттө баласы бар. Ушундай эки түрлүү аял заты өздөрүнө коркунуч боло турган болсо же балдарына коркунуч боло турган болсо, боюнда бар же сүттөгү баласына, сүт жакшы чыкпай калат, бала кыйналып калат деп, ал учурда ооздорун ачышат, уруксат. Кийин бирок күнүнө күн, күнмө күн казалардын ордун толтуруп бериш керек болот. Ооба, тутпай кийин такыр тутпай коюш деген маселе жок, карыз болуп жазылып турат. Кийин күнүнө күн тутуп бериш керек болот. Казаны тутканда арт артынан удаама удаа тутуу шарт эмес, баягы бөлүп тутса дагы болот деген маселе.